Саламатсыздар мы мекендештер. Егер де сиздер ошто болсоңуздар, кайсы жерге барып бир аз эс алып, кымыз ичип, саамал ичип келебиз деп баш катырып турган болсоңуздар, анда Алай тарапка чыгыңыздар. 51-чи километрдеги Талдык айылына жетпей, 50-чи километрден токтоп, ушул маңдайдагы эс алуу жайына келсеңиздер болот. Көк түстөгү контейнерлер коюлган, жатаканалары бар. Каалаганча ушул жерде эс алсаңыздар болот. Боз үй тигилип, айланасы тосулуп, көрктөндүрүлгөн. Жанында көрүп турасыздар, шаркырап аккан дарыя турат. Суунун акканын угуп, саамалды ичип, кымызды ичип, ден соолукту чыңдап, нервти эс алдырып кетсеңиздер болот. Андыктан Оштон Алай тарапка чыкканда болгону 50 гана километр жүрөсүздөр. Жакын эле көз ачып жумганча келип, ушул жерде токтоп, эс алып, кайра жолуңуздарды улансаңыздар болот. Описанияда телефон номерлери жазылып турат. Андыктан бул жайындагы телефон номерлерине чалып, байланышып, алдын ала бронировать этип келсеңиздер дагы болот.